Урматтуу Москвада эмгектенген мекендештер, сиздерге границага кирди чыкты жасоо зарылчылыгы жаралса, анда биз сиздер үчүн кызмат кылабыз. Күн сайын Казакстанга жолго чыгабыз. Барып келүү убактысы 1,5 күн. Сиздерди тейлөө үчүн стажы жогору айдоочулар 7 орунду ыңгайлуу Альфард унаалар даяр. Унада Wi-Fi сыналгы бар. Кол телефондорду кубаттоо үчүн шарттар каралган. Мындан сырткары жолго чыгаар алдында кара тизмеде бар жок экениңизди акысыз текшерип беребиз. Анан да границада жаралган көйгөйлөргө жардам колун сунабыз. Шашылып калыңыз. Байланыш үчүн телефондорубуз 8 968 402 42 72. Биздин дарек метро проспект Мира. Шку Украина көйүн жөнгө салуу үчүн ыңгайлуу шарт түзүүгө даярдыгын билдирди. Шанхай кызматташтык уюмуна мүчө мамлекеттер Украина менен байланышкан кризисти жөнгө салуу үчүн ыңгайлуу шарттарды түзгөнгө даяр. Бул тууралуу уюмдун катчысы Чжан Мин РИА Новости агенттигине курган маегинде айткан. Чжан Мин Украинадагы жаңжал башталгандан тартып, Шку ага дайыма көңүл буруп, эки өлкө бири-бири менен тил табышуусуна, аймактагы жалпы абал жөнгө салынып, жаңжал ынтымактуу, саясий, дипломатиялык жол менен чечилишине колдоо көрсөтүп келгенин белгиледи. Шку мүчө мамлекеттердин көбү тиешелүү өлкөлөр арасындагы байланыштын жакшырышына ыңгайлуу шарт түзүүгө, көйгөйдү жөнгө салып, чечүүгө даяр экендигине күбөбүз. Украинадагы гуманитардык каачылыкты жоюуга бардык аракеттер жасалып жатат деген уюмдун катчысы. Ал дүйнөдө болуп жаткан өзгөрүүлөр жана каачылыктарга карабай, Шанхай кызматташтык уюмундагы өлкөлөр жогорку деңгээлдеги кызматташтыкта экендигин белгилеген. Өткөн 2022 жыл абдан оор, татаал жылдардан болду. Ошол эле учурда бул жыл кыйынчылыктарды мүмкүнчүлүктөргө, өнүгүүнүн жаңы жетишкендиктерине жетүүгө айландыруу жылы болгонун айта кетүү керек. Жыл ичинде дүйнөдө геосаясий абал татаалдашты, абдан катуу өзгөрдү. Эл аралык саясат, экономика, коопсуздук жаатында каачылыктар болду деген Чжан Мин. Чжан Мин мындай кырдаалга карабастан, Шкуга кирген мамлекеттер өз ара мамилесин бузбай, кызматташтыкты жогорку деңгээлде сактап, кыйынчылыктарды туура баа берип, алакка улантылып жаткандыгы кубанарлык көрүнүш экендигин кошумчалаган. Ошондой эле ал уюмга кирген өлкөлөрдүн баары бир пикирде экендигин, кооптуулук канчалык күч болсо, уюмдун мүчөлөрү ошончолук ынтымакташып, аймактардагы туруктуу өнүгүү үчүн чоң үй бүлө ичиндеги биримдикти сактап калышы керектигин айтты. Булак Спутник кежи. Владимир Путин өлкөнүн коопсуздугун камсыз кылган өнүккөн куралдарды чыгаруу улантыларын айтты. Россиянын президенти Владимир Путин өлкөнүн коопсуздугун түзө турган өнүккөн куралдарды чыгарууну улантышарын айтты. Бул тууралуу ТРТ-нет билдирди. Путин Орус деңиз флотуна таандык Советтер Союзунун флотунан адмирал Горшков аттуу фрегаттын кызматын баштоо аземине улайын катышты. Аземге Россиянын коргоо министри Сергей Шойгу жана кеменин командири Игорь Крахмал да катышты. Фрегаттын алыскы сапарын бүгүн баштай тургандыгын айткан Путин, кеме окшошу жок деңиздеги циркон гиперүндүү ракеталык системасы жана башка акыркы муундагы куралдар менен жабдылган деди. Сөзү болгон курал системаларынын дүйнөнүн эч бир өлкөсүндө жок экендигин айткан Путин, мындай куралдардын Россияны потенциалдуу тышкы коркунучтардан коргой тургандыгын белгиледи. Путин куралдуу күчтөрдүн согуштук потенциалын өнүктүрүүнү, алдыбыздагы жылдарда Россиянын коопсуздугун коргой турган алдыңкы курал жарактарды жана жабдууларды чыгарууну улантабыз деди. Коргоо министри Шойгу да кеменин циркон гиперүндүү ракеталары менен жер ортолук деңизде, ошондой эле Атлантика жана Индия океандарында узак деңиз саякатына чыгарып турганын билдирди. Кеменин деңизде жана кургактыкта душманга так жана күчтүү чабуул жасоо мүмкүнчүлүгүнө ээ экенин белгилеген Шойгу, гиперүндүү ракеталардын өнүккөн абадан коргонуу жана ракетадан коргонуу системаларын жеңе ала турганына басым жасады. Булак Назар Ньюс кежи. Конфликтуулук АКШга быйылкы жылы кооптуулук жаратчу 3 факторду атады. Эл аралык мамилелер боюнча кеңештин превентивдүү аракеттер борборунун директору Пол Старс америкалык The Hill басылмасына жазган макаласында АКШ үчүн 2023 жылы боло турган 3 башкы кооптуулукту божомолдоп тизмектеп берди.
Конфликтолог биринчи кезекте АКШнын Россия же Кытай болбосо эки мамлекет менен бир убакта согушуу ыктымалдуулугу күч деп эсептейт. Бул жагдай АКШга каршы массалык жок кылуучу курал колдонууга караганда да коркунучтуу деген Старс. Экинчи орунду өзөктү курал колдонулушу мүмкүн деген 5 аймак ээлеген. Корей жарым аралында жаңжалдын жанданышы, Израиль менен Ирандын кагылышуусу, Индия менен Пакистандын согушу, Түштүк Кытай деңизиндеги Америка-Кытай каршылашуусу жана Кытай менен Индиянын чек арадагы пикир келишпестиги АКШ үчүн кооптуулук жаратат деген пикирде эксперт. Үчүнчү сапты климаттын өзгөрүшү сыяктуу апаттардын кесепети жана өзөктү курал колдонуунун жайылып кетишинен келчү кооптуулук ээлеген. Сахелде, Сомалиде жана Борбор Азияда айлана чөйрөгө байланыштуу көйгөйлөр климаттын өзгөрүүсүнүн кесепети барган сайын курч мамилеге айланып бара жатат, деди Старс. Буга чейин россиялык сенатор Алексей Пушков дүйнөнүн алдыңкы державаларын кагылыштыруучу 3 аймакты атаган. Анын айтымында бул Украина, Тайвань жана Корей жарым аралы. Сенатор Сирияны тизмеге кошкон эмес, анткени АКШ жана аны колдогон тараптар ал аймактан чегинүүгө аргасыз болгон. Булак Спутник кежи. УКМК Кочкордо 100 гектар жерди басып алды деп кылмыштуу топтун мүчөсүн кармады. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин Нарын облусундагы кызматкерлери жер тилкесин басып алуу фактысы боюнча уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсүн кармашты. Мындай билдирүүнү комитеттин маалымат кызматы таратты. Ага ылайык жер тилкеси Кочкор районунда жайгашкан кылмышка шектүү 4-январда колго түшүрүлгөн. Ал Кочкор районунун аксакалдар кеңешинин биргелешип жазган арызынын негизинде козголгон. Кылмыш ишинин алкагында кармалды. Тергөөнүн жүрүшүндө жаран жеке жактарга сатуу үчүн Кочкор районундагы 100 гектардан ашык жер тилкесине өз алдынча ээ болуп алгандыгы аныкталды. Андан соң ал аксакалдар кеңешинин мүчөлөрүнө күч колдонуп коркуткан. Кармалган адам Кочкор районундагы жарандын уюшкан кылмыштуу тобунун активдүү мүчөсү. Ал 2022 жылдын декабрь айында Кочкор райондук ички иштер башкармалыгынын кызматкеримин деп кафенин ээсинен обузалап, акча талап кылган факты боюнча кармалган деп айтылат маалыматта. Учурда тергөө иш-чаралары жүрүп жатат. Мындан тышкары мекеме уюшкан кылмыштуу топтордун акча талап кылгандыгы тууралуу маалыматтарды билгендер болсо, укук коргоо органдарынын кызматкерлери тарабынан мыйзамсыз иш-аракеттер жасалса, УКМКга кабарлоону өтүнгөн. Булак Спутник кежи.